Өзүңүздөр көрүп тургандай, мына жактан жаңбырда эле таштар жаап. Азыр Кыргызстан Тажикстан чегиндеги чырдан келтирилген чыгымдын атайын түзүлгөн комиссия эсептеп жатат. Жергиликтүү бийлик кабарлагандай, 3-апрелдеги окуяда кыргыз тараптан 17 кишиге таш тийген, анын 3-ү ооруканага кайрылып, 2-ү жаткырылган, автоуна жана үйлөргө да зыян келтирилген. Так саны боюнча маалымат бериле элек. Азыр абал туруктуу, милиция көзөмөлдөп турат. Биз дубалды курбаштан деле, кийин тажиктер дубалды пайдаланды бузуп атканда, анан кийин эле таш уруш башталган. Таш башталган деле бир 2-3 мүнөттөн кийин башыма таш тийген да. Биз качанга чейин ушинтип жашайк, болсо көчүп кетейик, башка жерден жер берсин бизге. Таштайык да чыгып кетейик да. Эмне кылабыз биз ушинтип жашап? Биз кетсек мына лейлекке машинаңар өтө албайт. Анклап болуп калат. Биз каяка барайык энди? Дайым ана 87-чи жылдан бери биздин абалыбыз ушул. 87-чи жылы башталган бул. Окуя Кыргызстандык жаран короосуна дубал ура баштагандан келип чыккан. Чек арага корук курганга болбойт деп каршы чыккан тажикстандыктар таш ыргытышкан. Кыргыз тажик чегинде мындай пикир келишпестик быйыл биринчи ирет катталышы эмес. Жыл башында эле такталбаган тилкеге кыргыз тарап контейнерден көпүрөөк койгону үчүн тажик тарап жооп кайтарган. Азыр жогорудагы эки окуя делимитация демаркацияны тездетүү зарылдыгын ачыктап отурат. Ошо жерди алмаштыруу бир тажик, бир кыргыз болуп жашап турат. Ошолорду сотугуна сотук, гектарына гектар жерди берип алмаштырбаса, бул улана берет да. Делимитация иши боюнча өкмөт аралык комиссиянын кызматташтыгын жандандыруу чечими эки өлкө президенттеринин Тажикстандагы жолугушуусунда сүйлөшүлгөн. Февралдагы макулдашуунун негизинде талаш тилкелерди тактоо боюнча эки тараптуу комиссия түзүлгөн. Азыр ал жумушчу топ сүйлөшүүлөрдү жүргүзө баштаганын өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү Абиш Халмурзаев билдирди. Мамлекеттер аралык комиссиянын ичинде биздин комиссиянын ичинде Кыргызстан тараптан да бир 20 киши бар, ошонун ичинде ошолор азыр катнашылат. Өткөндө Тажикстанга барып келди. Ушу жакында башталат. Муну башталбаса болбойт. Муну башташ керек, аягы чыгарыш керек. Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасы 970 чакырымды түзүп, 450 чакырымы тактала элек. Эки өлкөнүн чеги шахмат сыяктуу жайгашып, делимитация маселеси курч болуп келүүдө. Такталбаган тилкелердин айынан Ворук, Чаркөө, Сада, Көкташ айылдарында чыр жатактар катталып турат. Фируза Аскарбек кызы Жыргалабдыжалил улу, Ынтымак, Баткен району.